Ассалам алейкум, туугандар! Назарыңыздарда «Базар жок» каналы. Бүгүн мен Бишкек шаарынын батыш тарабы, Кудайберген районунун бүтөр жери, Кустанайская жана Профсоюзная көчөсүнүн кесилишинде турам. Ушул жерден 1 километрдей батышты карап басып барганыңыздарда, сол тарапта «Поле чудес» жаңы конушунан 8 соттук участок сатылаттыр. Азыркы чыгарылышта сиздерге ошол жөнүндө маалымат берейин дегем. Бул жерден Фрунзе көчөсүнө 1 километрдей түштүгүрөөккө карап барасыздар, 1 километр аралыкта жайгашкан Фрунзе көчөсү. А чыгышты карап бир аз басып барсаңыздар, Кудайберген базары жайгашкан, ал деле 1-1,5 километр аралыкта. Анан бул Профсоюзная көчөсү менен түз эле чыгышты карап басып барсаңыздар, Фучик көчөсүнө чыгып барасыздар, сол тарапта Дыйкан Сары Өзөн базары жайгашкан. Андан ары эми участокко карай барган жолду сиздерге көргөзө кетейин. Профсоюзная көчөсүнүн бүтөр жеринен сол тарапты карасаңыздар, «Береке» магазини бар, оң тарапта «Бишкек» деген жазуу бар, үстү тарабынан кызыл сызын менен сызылган. Ошол жерден көчө менен батышка карай түз 1 километрдей басып барсаңыздар, 164-маршрутканын конечный жайгашкан. Азыр калган маалыматтарды видеонун жүрүшүндө берем. Лайктан басып, өз оюбузду комментарийге жазып турабыз, туугандар. Мынакей, туугандар, 1 километрдей басып, 164-маршрутканын конечныйына жетип келип калдык. Ушул жерге жетип эле сол тарапка кайрылганда биздин участок жайгашкан. Сол тарапка кайрылып, бир да 50 метрдей басабыз, туугандар. Азыр, так, сол тарапка кайрылып, биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи, алтынчы участок болуп калат экен. Сол жактагы алтынчы участок сатылат. Мынакей, туугандар, сатылуучу участокко да жетип келип калдык. Адреси Армейская көчөсү, 129-участок экен. Эми бул «Поле чудес» конушу жөнүндө айтсак, мектеп, бала бакча, мечит, баары бар экен. 164-маршрутка бул жака келет. Эми жердин аянты 8 сотук, кызыл китеби бар экен, документтери жайында экен баары эле. Айылдын көрүнүшү мына ушундай, көчөлөрү мына, свет, суу, канализация бар экен, туугандар, бул жакта. Анан бул өйдө тарабында бир временкага фундамент да бар экен, узун туурасы 3гө 10дой көрүнөт болжол менен. Тегеренте мына кошуналар забор менен бөлүп алган өз жерини. Сиздерге эгер кимден кимге жаккан болсо, келсеңиздер, участок ээси 8 сотук жерди ажыратып берет ушул жерден. Эми бул участоктун баасын айтайын. Бул участогубуздун баасыны 32 000 доллар деп атышат. 8 сотук участок, 32 000 доллар деп атышат. Сүйлөшүүлөр болот, туугандар, звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр. Ээсинин номерин бул жерде экранга калтырам. Эгер бул жакта бир аз курулуш үчүн таштар да бар экен, бир аз сары топурак да калыптыр. Мынакей, эми Ютубтан көрүп аткандар үчүн, туугандар, бизде Тик Ток жана Инстаграм баракчалар бар. Аны деле «Базар жок» деп английский буква менен издесеңиздер чыгат. Телеграм группабыз бар, ал жактан «Үй жер» деп издесеңиздер табылат. Сиздер ал жактан, эгер сиз үй сатып аткан болсоңуз, өзүңүздүн сатылуучу үйүңүздүн сүрөттөрүн жөнөтүп, маалыматтарын берип, реклама кылсаңыз болот. Ал жакта үй алуучулар деле бар. Эгер сиз үй алуучу болсоңуз, сиздер да кириңиздер, ал жакта биздин Ютуб каналда кездешпеген үйлөр да бар, туугандар. Анда эмесе мен сиздер менен коштошом. Кийинки чыгарышка чейин саламатта калыңыздар, туугандар.